Tangkı efir. Tangkı efir. Tangkı efir. Kütüp durunuzlar. Bakıt Amorov, assalamu alaikum. Альберт Аймединов, assalamu alaikum. Умай Аскаралиевна. Дагы бөлүшүп койсоңуздар. Азыр абдан кызыктуу окуяларды айтып берем. Assalamu alaikum. Бөлүшүп койсоңуздар. Дагы аудиторияны жабайтып алалы. Так. Азыркы түз эфирде кыргызчасынан да жүргүзөм, орусчасынан да жүргүзөм. Биринчи орусчасынан жүргүзөм, кийинкисин кыргызчасынан жүргүзөм. Мына 10 киши болду. Азыр ошо мына 10 киши дагы бир поделиться этип койсоңуздар, таңкы эфирде кызыктуу тема кечээки Кемпирабад боюнча болгон окуялар боюнча сөздөр кетет. Мына 16 киши эфирде. Урматтуу Facebook колдончулар, азыркы айтып кете турган нерсе, мына эртеменки таңкы 6-дан бери абдан көп жолугушуулар болду. Ошол жолугушууларды 1-2-3 жолугушуу болду, абдан көптөгөн 2-3 жолугушуу болду. Ошол жолугушууда Кемпирабад боюнча кандай чечим кабыл алынган, ошол боюнча абдан так маалыматтарды именно жогорку сотто жана жогорку соттон тышкары ак үйдөгүлөрдүн элдер менен жолугуп, өкүлдөр менен жолугуп, ошолор менен маектешип, анан келип, ошонун баарын анализге салсам, ошол кичине анча-мынча чындыкка жатып атат чындыкка. Анткени бар эле күнөөм санап атат да, бул Марат Сыдыков эле чечим кабыл алды, тигинде мындай. Да, Марат Сыдыков действительно чечим кабыл алыптыр. Анга молодец. Ал жагын мен ошону айтайын деп атам. Эми сөздүн ачыгы мындай. Барыптыр, президентке барышыптыр. Президентке барып, Садыр Нуркожоевичке барып айтышыптыр. Садыр Нуркожоевич, мына момда Кемпирабад боюнча момда болуп атат. Прения келдик, эртең акыркы сөз, анан кийин чечимди кандай кылалы деп айтыптыр. Ошентип айтса, Садыр Нуркожоевичтин бул мен уккан булактар, бул реалдуу түрдө бул жанында жүргөн булактар да, мыначы. Ошол булактардан момундай сөз чыгыптыр. Садыр Нуркожоевич айтыптыр, мага эмнеге келесиңер? Чечимди өзүңөр кабыл алгыла. Кылмыш ишинде кылмыш курамы бар болсо, камагыла. Кылмыш курамы жок болсо, актагыла. Бирок камасаңар, башыңар менен кийин жооп бересиңер деген сөз болуптур. Бул мен оюмча туура нерсе. Действительно, мындай пока барып, тияктан команда алмайчы 1-Май район соту өзү ушундай болуп калбады беле. 1-Май район сотун дайыма эле айтып жүрөм го. 1-Май район соту алар деген пока тиякты күн карамаларда мынтип карап турушат да, эмне деп айтаар экен, эмне деп команда берер экен деп туруп. Ошонун негизинде буларды президентке чейин барышыптыр. Президентке чейин барып сураныптыр, мына момда эмне кылалы десе, президент айтыптыр, мен киришпеймин. Кылмыш курамы болсо камагыла, кылмыш курамы жок болсо кой бергиле. Бирок камасаңар, эртеңки күнү кылмыш курамы жок болуп камасаңар, башыңар менен президенттин бир сөзүн айтыштыма, кет жооп бересиңер деп айтыптыр го. Кет деген билбейт экен. Ошондой башыңар менен жооп бересиңер дептир. Бул реалдуу түрдө
чындыкка жатып аткандай болуп атат да. Мен үйгө келип дагы анализдеп көрдүм, тияк бүт баарын караштырып көрдүм. Ошонун баарын караштырып анализге салып көрсөм, действительно бул чындыкка дал келип атат да. Анткени биринчи майра сотун билем да, алар деле мындай жөндөн жөн эле эметпейт да. Действительно барып туруп биринчи ассалому алейкум деп туруп айтып кетет. Бирок ошо болгон иш болду. Марат деле молодец. Тогда уже өзүнүн ответственностьтан коркту, потому что президент действительно мынга катуу эскертүү бериптир. Кылмыш курамы жок болуп жөн эле камап салсаң, эртең башкаңды жооп бересиң дегенге Марат Сыдыков ошентип туруп барып ошондой чечимге келиптир. Бул чын-чынына келгенде кичине дал келип атат. Эми ушунун болору болду. Мына эми президент уже мындайча айтканда ачыгын айтты, кылмыш курамына өзүңөр жооп бересиңер, туура эмес камасаңар өзүңөр жооп бересиңер. Эми действительно мына президенттин колдоосуна жараша мына азыр 11 журналист бар. Андан тышкары течерде мына Майсалбек деген менин бир подзащитныйым жатат. Ошолорго дагы мындай актоо чыгарып ушундай саясий узниктердин баарын кылмыш курамы деле жок аларда, ошолордун баарын жасаса, бул деген действительно тогда биринчи майра сотунун соттору уже мындай ответственности, президенттин сөзүнө таянып ответственности алып атканына, бул өзүлөр мойнуна өзүлөр ответственность алып атканына, бул абдан жакшы жаңылыктар деп айтса болот ошону. Жок, Кубанычбек Биймырза ошону президенттин эле буйругу болду дейт. Президенттин буйругу эмес. Президент айтыптыр, дагы бир кайталап кетейин сиз үчүн. Президент барышыптыр президентке, мына момундай болуптур деп барышыптыр. Президент айтыптыр, мен соттун чечимине киришпейм. Бирок кылмыш курамы болсо камагыла, кылмыш курамы жок болсо актагыла. Если бирок кылмыш курамы жок эле камап салсаңар, бирөөлөрдүн сөзүнө кирип, тогда кечирип койгула. Тогда башыңар менен жооп бересиңер дептир. Фантомас фантом не раскачивает, реалдуу нерселерди айтып атам да, ты раскачиваешь. Я говорю реальность, я с утра 6 часов на ногах. Анан кийин ошонун негизинде кечеки айткан боюнча эле, кечеки түз эфирге чыгып алып айткан боюнча эле дагы бир айтып кете турган нерсе. Эми болор иш болду, акталды. Мына мен эми действительно ушундай болуп бул сөздөр дал келип атат. Ошол сөздөргө таянып туруп дагы, например, ошол Майсалбек чыкса, ошол ким желек боюнча чыккан ким Автандил чыкса, 11 журналист, ошолордун да иши мыйзам чегинде каралса, ошолордун да кылмыш курамы жок алардын иштеринде, ошолордун баардыгы да чыгып кетсе, бул абдан жакшы нерсе болот эле деген сөз бар. Эми компенсация боюнча бул мындай да, күчүнө кире электе приговор күчүнө кире электе, бул жогорку сотко чейин болобу же мына обжалование болбосо, токтом күчүнө кирмейинче, приговор күчүнө кирмейинче азыр эч ким эмете албайт. Күчүнө киргенден кийин алар деген өзүлөрүнүн укугун, граждандык конституциялык укугун колдоп туруп, кайра сотко берсе укуктуу. Ошону анан кийин. Эми ушундай сөздөр болгондон кийин, урматтуу достор, ушу тынччылыкка келели, бири-бирибизди мындай бири-бирибизге жамандык эметпей, Кыргызстанды тынчтык менен мындай кечеден бери эле айтып атпаймынбы? Азыр могу тышкы саясат өтө оор болуп атат. Ушу тышкы саясатта бизде ички саясатыбыз тынч болуп турса, жакшы нерсе болот эле да. Тынч мындай жакшы нерселер болот эле. Эми азыр бири-бирибизди чукушпай ушинтип туруп биригип, Кыргызстандын өнүгүүнүн үстүнө биригип жакшы жумуштарга аракет кылсак, бул абдан туура деген. Ошон үчүн мындай Фейсбукта тиги комментаторлор бар, кер комментаторлор, аларга
ошолорго айтып кетет элем, козутпасаңар, азыр мына 3 дүйнөлүк согуштун алкагында турабыз. Ошондон эптеп аман эсен Кыргызстаныбызды сактап калалы деген жакшы ойлор менен, жакшы максаттар менен айтып атам. Ошол негизинде мына Кыргызстанда тынчтыкты мындай бир жыйнап, мындай тынч жүрөлү деген сөз да. Мындай тынч биримдиктүү болуп, мындай токтотулачы азыр оппозиция, позиция, тигиле, бул эле бири-бирибизди чукушканды токтоткула. Ошонго абдан жол көрсөтө турган именно фейктер, троллдор, ошолор силер ошону жол көрсөткөн. Анткени до концалардын фейк троллдорун көрсөң, вообще кошмар да. Сөккөндөн башка бок билбейт. Булар наоборот ошо фейк троллдор президентке жакшылык кылып атабыз, биз президентти мактап атабыз, бирок сөгүп мактап атабыз деген, муну наоборот президенттин аброюн түшүрүп атасыңар. Негизи ошондойго барсаңыз жакшы болот келем. Эми кыргызчасын бүтүп, эми орусчасынан айтайын. Уважаемые фейсбукчане, уважаемые друзья, сегодня с 6 утра меня позвали на 2-3 встречи. В этих встречах я проучаствовал, выслушал все эти встречи, сделал анализ этих встреч и пришел к тому выводу, что реальность здесь есть, зерно реальности в этих встречах, в этих разговорах по вчерашнему задержанию кемпирабадцев и ихнему оправданию. Вот. Это, по большому счету, если честно говорить, я человек такой, я что услышу, я как знаю, как мне сказали, я так и говорю. Это мне сказали люди, как бы приближенные белым и серым домам. Вот. Выслушав их, выслушав многие моменты и рассказываю вам о том, что действительно к президенту, оказывается, ходили. Сказали, что вот прения сторон уже начались, последнее слово уже заканчивается, какое решение примет. Я же всегда говорил, у нас Первомайский районный суд это смотрит только наверх, что там, вот какую команду дадут. И в связи с этим Первомайский районный суд был, оказывается, напросились на встречу, сходили на встречу. Президент тогда сказал так: если в материалах уголовного дела есть состав преступления, то сажайте. Если в материалах уголовного дела нету состава преступления, то оправдывайте. Но хотелось бы предупредить, если вы накрутите состав преступления, или же все-таки в данном деле не будет состава преступления, и вы возьмете их под стражу и сделаете приговора, то я вам говорю, что вы головой ответите за свой вынесенный приговор. После всего этого судья Марат Садыков принял правильное решение. Правильное решение принял он, президент его предупредил о том, что должна все-таки происходить законность, и вынес оправдательный приговор. Спасибо большое, это хорошая новость, это хорошие направления. Я думаю, если это пошло именно по Кемпирабадцу, по ярым оппозиционерам, то это решение было правильно, что принято законное решение. А если принято законное решение, то я так думаю, должны и по Кемпирабадцу, тогда уже должны рассмотреть виновность и имение состава преступления по журналистам, там по вот этот Майсалбек есть, там парень сидит, Автандил, который выражает свое мнение, то по данным вещам, если это действительно дальше пройдет, то тогда это получается, все-таки президент не вмешивался в дела, в судебные дела, и только вот, как я всегда говорил, вот это рядом находящееся Шакалье и Отребье, они все время преподносили президенту, значит, неправильные вещи. Я об этом всегда говорил, что Шакалье, она и есть Шакалье. Вот. Если это идет в таком направлении, то я очень-таки радуюсь тому, что все-таки законность наступает, и я все-таки думаю, что Кыргызстан не выйдет из рамок конституционного поля. А также призываю всех участников данного дела, а также тех, которые стараются раскачать ситуацию по арестам, либо еще по каким моментам, то я бы просил бы. На сегодняшний день геополитическая ситуация в нашей республике очень тяжелая. Мы
геополитическая тяжелая во всем мире тяжелая. Сейчас весь мир стоит на грани Третьей мировой войны. Все-таки я призываю всех к миру внутри государства, чтобы мы были все-таки сплоченны, вот, должны сконсолидироваться в единый кулак и все-таки сохранить мир в государстве. Сохранив мир в государстве, мы, может быть, каким-то образом спасем и выйдем без потерь, выйдем из этой ситуации, где есть опасность того, что Кыргызстан, может быть, станет театром военных действий между мировыми державами. Поэтому, чтобы этого не допустить, чтобы не допустить всяких очагов такого возмущения, я всех призываю к миру и к уединению. Надо просто на этой почве убрать все амбиции и все-таки сплотиться, и всю ту энергию, которая у нас есть, это все вытащить на момент того, чтобы мы пошли на развитие нашего государства. Поэтому, уважаемые друзья, я так думаю, что мы правильно поймем. Вот здесь задают вопрос, вот столько времени сидели, что будет. Да, вот столько сидели, надо непосредственно, если оправдательный приговор останется в силе, от того, что как оправдательный приговор останется в силе, то надо сделать расследование данного дела, кто давал указания. Вот, я обязательно в этом уверен, что он оттуда выйдет какое-нибудь шакалье, которое давал президенту неправильную информацию, и выяснить это шакалье, и взыскать с него всю сумму за потерянное время, за здоровье, за нервы семей, и наказать этих виновных лиц. На этом, уважаемые друзья, уважаемые фейсбукчане, я, как и вчера, в своих соцсетях, на своем канале говорил и говорю: уважаемые фейсбукчане, мы стоим на грани Третьей мировой войны. Весь мир стоит на грани Третьей мировой войны. А чтобы сохранить наше государство, чтобы не стать театром военных действий чужих мировых держав, то я так думаю, у нас в Кыргызстане у самих должна быть мир, спокойствие, мир. И все. Спасибо большое за то, что вы посмотрели мой короткий эфир. Благодарю вас всех. Всего вам доброго. Жакшылыгыңыздар, урматтуулар. Кыргызстан алга. Жакшылыктар болсун. Кыргыздарыбыз аман болсун. Кыргызстан аман болсун.